Россия. Ваша гимнастика? Да. Ответки дела у нас. Хорошо, все, занимаемся. Занимаетесь? Да. А вам сколько лет? Дети разного возраста, 12 есть, а Егу 17 лет. Ой, стало мальчиком, здравствуйте. Ой-ой-ой, хорошенькие ребята, да? Да, как зовут тебя? Усман. Усман, ой, молодец. А я Амангул. Амангул? Амантур. Сколько им лет? По 8 лет. По 8 лет, да, маленькие еще. Маленькие. Еще мы по дошкольному воспитанию с ним занимаемся, с ними. Здравствуйте. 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 Как ваши дела? Играет. Хорошо. Учимся, занимаемся. Учитесь, да? Привет. Кем мраки? Конфет, шоколад, карварки. И что надо говорить? Па! Си! Па! Молодцы. Что надо сказать? Ваня, спасибо. Спасибо. Лариса, спасибо. Это завтрак. Мы с Айну шумбы завтрак берем. Ага. Был обед. Ага. Бугун праздник. Ушел очень без сундай. Оливье был. Оливье. Ага. И вынесли апельсин. А Бугун с Айн мдай. Салат в основном. Капуста мне с Айн. Был полдник. Бугун с Айн. Где пицца, где булочки, где самсы. Ага. Это и ужин. Праздник үчүн эле ушундай кылып атасыңар да бүгүн. Праздник үчүн только чуть-чуть башкача салат, анан эмесе коштук. Апельсин коштук. Канча эмеге бир күндө канча сомго эме бересиңер тамак? 150 сом. Бир күндө балдар 150 сом. Ага. Күрүндүк нормасы. 110 сомго анан ушуларды берип атасыңар бану. Болсо эмес, берки гумпомоштум бар да. Жардам менен. А негизи мындай кыйналет. Яка көп мене келет, жардам берет, кошумча. Ну, кошумча жардамга карабаш керек да, кошумча жардамга карабаш керек. Балдарга тамак жакшы бериш керек. Эгерде балдарга жакшы тамакты берсек, мына ошондо ден соолугу болот. Ошондо тез чоңоет, акыл эстүү чоңоет дегенде. 110 сом болсо, канча жылдан бери 110 сом? 15 жылдан бери. 15 жылдан бери, 7 жыл болду, 110 сом. Андан бери канча инфляция өстү? 110 сом болсо сиз сизге тапшырманда 2 эсеге көтөрөсүз. 220 кыласыз. Бир жуманын ичинде өкмөттүн отурумун кыласыз, уюштурасыз, кунушуңуз менен келесиз. Бир жумадан кийин менин колума 220 болду деген, күнүнө 220 болду деген токтомдун көчүрмөсүн бересиз. Жалпы канча эмеңиз бар сиздин деген республика боюнча? Бизде республика боюнча бизде 16 эме бар, интернат бар. 16 интернат бар, детдом. Бардыгы ушундай, бардыгы орундар плюс жанагы карлар бар бизде. Өкөн береги. Бүт барынак питанияга көтөрөсүңөр 220. Неме боюнча канча бар? Минобраза боюнча. Минобраза боюнча бүгүнкү күндө 21 бар интернат. 21 интернат бар. Аларда количествосу канча балдар? Аларки 2800. 2800. Силердечи 2000. Бизде 2700. 2700, 2800. 5000 интегрирет экен. 5000 дагы чыгат. Андан кийин дагы эмени кытай бар? Миндрафтыка. Үчү. Үчү бир интернат бар балдар. Бүт баарына питанияга көтөрүлдү тамак. 2 эсе көтөрүлдү. Тамак. Мен кирсем. 110 эмес, 220. Андан ашып. 110го кантип тоет бир күндө? Кимдер жасайт мына кандай? Силер жасайсыңар? Да. Жейжекейлер жасайт. Балдар менен чогуу. Канча жаштасыз сиз? 17. Өзүңүз жасайсыз ушуну? Ооба. Булар менен кол өнөр жасап каяка жөнөтөсүңөр? Сатасыңарбы? Ооба. Каяка алып чыгасыңар? Каяка алып чыгабыз. Рынокка, э? Выставка алып чыгабыз. Сатып алып чыгабыз. Сатып алып чыгабыз. Бизде сатып алсак болобу бирөө? Ооба. Моун сатып алып чыгабыз. Мына, ким? Жардам чыгабыз. Мына, сен өзүңкү да, э, бул? Ааа.
Рахмат. Бүгүн чоң байрам биз үчүн, бизге келип ушул куттуктап атканыңызга биз аябай ыраазабыз. Ырааздык билдиребиз. Бирок майыптардын пособиялары быйыл көбөйдү, биз ага аябай ыраазабыз. Бирок ушул жерде иштеген сотрудниктердин, ушул жерде иштеген педагогтордун айлыктары аз. Ошого туура келбейт. Биринчи апрелден баштап көтөрүлөт. Ошону биз коллективдин атынан суранат элек. Ошону коллективдин атынан суранат элек. Бир квартал ичинде запас алып туралы деп мени финансисттер ошентип мени уговор деп коюшту. А так 1 январдан деп кыйнап аттым эле. Негизи бюджетте акчабыз бар эмдиги жылы. Жетет силердин зарплатаңарды көтөрөлгө. Силердикин эмес, баарыныкын көтөрөбүз. Мугалимдердикин да көтөрөбүз, бүт баардыкчанын көтөрөбүз. Мына бүгүн балдардын эмесин көрдүм, тамак ашын. Эми мен келет деп жакшы кылып койсоңуздар керек, эми тиме укмуш керек. 300 сомдун тамагын коюп койсуңар, ушул күндө беребиз. Андай жок да, жашырбагыла да, ачык айткыла да. 100 сомдун тамак эмес, мен көргөн тамак. Ошон үчүн азыр 2 эсе көтөрүп берип атабыз. Көтөргүлө дедим, тапшырма бердим. 1 январдан баштап 220 сомго тамак бересиңер балдар. Балдардын ден соолугу тамактан болот да өзү. Жакшы питание болсо баланын ден соолугу жакшы болот. Чыңалат, тез чоңоет дегендей. Анан курсагы ачып турса баланын кантип чоңоет, кантип ден соолук болот. Андай эч качан биз балдардын ден соолугун албай албайбыз. Ошон үчүн ошондой. Ошол эле проблема бар. Башка эмне проблема? Жок, баардыгы да жакшы. Бытовой проблема. Бүт жакшы. Шарттарыбыз жакшы. Баардыгы жакшы. Сизге да чоң рахмат. Ишиңизге ийгилик. Сизге бүт кыргыз элинин үмүтү абдан чоң. Ишиңизге ийгилик. Рахмат сизге. Сизге ишенебиз. Рахмат ишенчиңер. Ишеничти биз актайбыз. Бүт калага таштап басып кетсеңиз актайбыз. Куру кол келген жокмун. Келиңиз. 500 000 сом ала келдим мына аке. Калага жерине Рахмат. Сиздердин колдосун, Алла ыраазы болсун. Ишиңиздер абдан зор. Мен аны билемин, анткени мындай балдар менен иштешпин. Ар бир эле чыдай бербейт, ар бир эжеке агай чыдай бербейт. Рахмат сиздерге баарыңыздарга. Сиздерге да чоң рахмат. Сиздерге да рахмат.